Мисалга, күндөрдүн биринде мен бир айтып кеттим эле. Давуд алейхисалам заманында Давуд пайгамбар базарда келатса, аркасында бир олдурлуу, ушунчалык жанагындай спортивный телосложение бир бала келип, Давуд алейхисалам менен ушундай ийилип көрүшөт. Давуд пайгамбар сыр билбестен көрүп: «Кандай, балам, жакшысызбы, иштер жакшы?» — деп. Анан айтат экен: «Устаз, мен сизди көргөнүмө өтө бактылуумун. Бүгүн сизге ушу жолугам деген ниет бар да, базарда жолугуп калдыңыз, мага бир дуба бериң», — деп. Давуд алейхисалам ушундай карап дуба кылды дагы, ичинде: «Бул бала, — деди, — бул балам ушунчалык олбурлуу, динге кызмат кыла турган бала экен, — деди, — палбан бала экен, — деди, — динге кызмат кыла турган жакшы адам экен, ушундайлар көбөйсө экен», — деп турган мезгилде эле Хадрати Жабраил келип, Давуд алейхисаламга айтты: «Я Давуд, мына ушу сен көрүшүп турган адам 7 күн дегенде өлөт», — деди. Бир риwаятта 3 күн, 7 күндөн өлөт. «Эмне болду?» «Ажал келип калыптыр», — деди. Мен бүгүн эле таанышпадымбы? Мен бир бала ата болуп, ага ини болуп, устаз шакирт менен катташайын деп атпаймынбы? Эмне болду? Ушундай Алладан өкүм экен да. Давуд алейхисалам жана көрүшүп: «Болуптур, балам, аман бол, тынч бол, жолугайлы», — кетти. Ушул жанагы олбурлуу жигит бир аз базардан өткөндөн кийин эле бир аял, жесир аял, жүдөгөн, ушундай жүдөмүш, көйнөктөрү жыртык, чачы жазылган, жүдөп, жанында эки үч мотурайган кыздар жүрөт, алар да жүдөгөн, ушундай кол сунду. Жанагы балага келди дагы айтты: «Эй, энеке, эмне болду сизге?» «Балам, канча күн өттү, ачка калдык. Базарда эртең менен турган бир адам кичине бир сынып нан берип койсо, ушу кыздар жеп калабы эле», — деди. Анан жанагы адам, бала айтат экен, ол бала: «Сиз ушул жерде жылбай туруң, мен иншалла азыр жанымда бир эчтеке жок эле, мен досторума, тааныштарыма кичине тыйынды салып берейин». Биздин тилде барып бирөөдөн 20 алтын, болгону 20 алтын, жүгүрүп келип, жанагы базарды жирип келип, жана аялдын колуна бергенге чейин шашып берет: «Эне, ушуну таптым эле, ушуну карап мага бир дуба кылыңчы, Аллахым мага бир ден соолук берсин, өмүр берсин, ыйман берсин, дуба кыласызбы, эже?» — деди эле. Жанагы аял кол көтөрүп дуба кылды эле, жанында отурган балдар, кыздар ушундай көздөрүнө тып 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 жанап атат: «Эй, Аллахым, бул адамга, бул кулуна өмүр бер, ден соолук бер, ыйман бер, барака бер, нур бер», — деп, жанагы эне чын ыхластан, энелик сезим менен жүрөгүнө ыйлап дуба кылды, кетти. 3 күн өттү, 7 күн өттү, 17 күн өттү, 27 күн өттү. Күндөрдүн биринде дагы жанагы жигит Давуд алейхисаламга, Давуд пайгамбар жолугуп калды. Давуд алейхисалам жүрөгү түшүп калды: «Э, — деди, — айта берчи эчтеке. Э, балам, кандай, жакшысыңбы, ден соолугуң жакшы, жүрөсүң жакшы, үйлөрүң жакшы?» «Жакшы». «Э, экөөбүз жолукпай калабыз дедик эле, жакшы болуп калдык. Жүр эми, экөөбүз отуруп бир чыныдан чай ичип, дагы бир кичинекей отурайлы, балам, мен сени көптөн бери сагындым эле», — деп отуруп калат. Бул бала отуруп кеткенден кийин Давуд алейхисалам Хадрати Жабраилге кайрылып, ушундай бир айтат: «Я Жабраил, сен өтө турган, өлө турган адам дедің эле, бул адам тирүү жүрөт, кандай болду?» — деп. Аллага жалбарып, дуа кылып, Аллага жалбарып, ушу мунажат кайрылган мезгилде Алла Хадрати Жабраил жөнөтөт экен. Хадрати Жабраил алейхисалам айтат экен: «Я Давуд, бул адам сага жолугуп кеткенден кийин жанагы жесир, эки үч баласы менен ачка калып, ушундай кыйналган аялга 20 алтын берди да, Алла убада кылды, 20 жыл өмүрүнө өмүрдү кошуп койду», — деди. Ажап эмес. Жумабында кетип атып, ошол темир жашыкка 5 сом таштап койсоңуз, Аллахым эртеңки өлө турган инсанга 5 жыл кошуп койсо, жаманбы? Ошол жашыкка таштаган 10 сомуңуз кыямат күнү Аллахтын амры менен колуңуздан жетелеп келатат. Адамдар: «Ким бул? Ким? Жанында бир нур келатат, нур бул адамды жетелеп келатат, ким бул?» Хадраты Жабраил: «Бул үммөттүн, пайгамбар номусунан үммөттүн дүйнөдө берген 5 тыйыны, 10 сом нур болду. Ошо 5 сом, 10 сом». Мына Болот ажыдан келип, баягындай жесири, жетим, башка башка 1000 сом бер, 500 сом бер, 300 сом бер, 3 айлык квартплата бер, отунга бересиң болду экен, көмүргө бересе, бул байкушанын акырын жанагы элден топтогон 500 сом, 10 сомдор кытыратууга берди же, мына 100 сомду алып туруп эле, эртең эки чыкта көмүр алып барып берет. Өзүнүн машинасы менен көмүр ташыйт. Өзү машинасы менен мына 40 көп жандагы жанагы жерден отун алып алып, тапсырып, отундарын салып алып, отун алып барат экен. Мен айткан жок, мага бирөө айтып келди. Болот ажы ошол жерде отун терип жүрөт. Бул дагы болсо бир керемет нерсе. Андыктан, урматтуу кыямат тууган, ойлонойлу, ойгонойлу. Мечитте айтылган жаман болду деген сөздөрүнү капка салып алайлы. Элбетте, сиз билерман, билүүдүү инсансыз. Бирок Алла субханала ва таала: "Иннама амру иза арада шайан ан якула кун фаякун". Алла бир инсанга бир нерсени каалаган болсо, кун бол дейт. Алла бизге ушундай муттаккандын сыпатын берди. Эй үммөт, эй мусулман, эй кулум, ушул жерде сага ажал бергенге чейин сайлап тургун. Алланын кудуретине таан берип, үммөткө жеткирген пайгамбардын насихат сөздөрүн жеткирип тургун деп, Алла бизге ушундай күч кубатты берип койду. Алхамдулилла. Убактыбызда, урматтуу агайын туугандар.